Салам, достор! Бүгүн сиздер менен days of the week, мындайча айтканда, күндөрдүн атын үйрөнөбүз, э? Понедельник, вторник дегендерди. Days of the week. Day деген бул күн, s-ти кошуп койгонубузда эмне болот эле? Көптүк түрү болуп калат, э? Days of the week. Бир жуманын ичиндеги күндөрдү бүгүн үйрөнөбүз. Week деген бул жума. Days of the week. Let's get started. Азыр айтып кеткендей эле, day бул күн, э? Бул жерде катарынан жаздым. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, Monday биринчи күн, экинчи күн, үчүнчү күн, мындайча айтканда, понедельник, вторник, среда, четверг. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, баардык сөздөрдүн аягында day деп бүтүп атат, э? Бул деген күн деген, биринчи күн деген мындайча айтканда. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Sunday. Э? Бир өзүңүздөр окуп көрүңүздөр жана менин артыман кайталаңыздар. Monday, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, өзүңүздөр угуп аткандай эле, д окулбай калат, э? Wednesday, Wednesday эмес, Wednesday. Бул жерде и дагы окулбай калды. Wednesday. Thursday. Тилибизди тишибиздин ортосуна коебуз, э? Эмнеге? T жана H тамгасы келгенде Thursday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday. Бул жерде UR вообще угулбай атат. Saturday, Saturday and жана Sunday, Sunday, э? Анда эмесе бул видео ушул менен бүтөт. Күндөрдү жаттаңыздар. Сиздер менен көрүшкөнчө, каналыма катталыңыздар сөзсүз.